Немесин интервью берип атам. Эже, атыңыз ким? Чынара. Айтсаңыз, эже, эме, бул желинден жасалыптыр, уйдун желининен. Ушул канча жыл болду? Ушул идиш аяк жөнүндө айтсаңыз. Бул идиш аяк менин чоң кайненемден калыптыр. Буга бир кылымдай убакыт болду. Ушуну тиги ыргытып ийбей урунуп жүрөбүз. Муну көргөндөрдүн баары аябай ушул жерге чейин эметет экен деп таң калат, ушул жылдарга чейин сакталыптыр деп. Мен да кайненем, чоң кайненемдин оокаты экен, анан мен дагы сактап жүрөм ушул. Кайсы айылдансыздар? Болот Мамбетов айыл өкмөтү, Эшберов айылы. Алар уузчулук менен алек кылган Менин чоң бекен? кайненем өзү ууз киши экен. Илгери үркүн учурунда элдин баарына кийим тигип берип, ар кандай жүндөн иштетип, ушундай кожалардан иштетип, кийим тигип, ушундай оокаттарды жасап берчү экен. Менин чоң кайненем, Чачки деген кайненем, ууз киши экен аябай.